32-22. Чоң рахмат, достор. Конок команда, Жалал Абад шаарынан келген Smile Club командасы. Рахмат. Буюрса, элибиз тажаган карантин бүттү, эй! Талант экен, мына тажадым мен 2020дачы. Инстаграм, гиф, розыгрыш, лотерея. Инстаграмга кирсең, жанагы эле цитата, акылдуу сөздөр. Биз бүгүн буюрса кубок Жалал Абадка алып кетебиз. Кантип алып кетебиз? Себеби бизди Жалал Абад шаарынын мэри өзү колдоп келип атпайбы. Мэр келдиби? Ооба. Урматтуу туугандар, сиздерди жаңы жылыңыздар менен куттуктап, Жалал Абад шаарынын мэри Калдаров Кудурет агабызды тосуп алыңыздар. Кандай, жакшыбы? Сагындым мен да сени, сагындым. Бол, кайыр, кайыр, кайыр деп. Оштук, туугандар, атайын Жалал Абадтан келдик, арбаңыздар, туугандар. Ай, баракелде. Мына, жигиттер, атайын мени Жалал Абадтан чакырыпсыңар, жумушумду таштап, көңүл жигиттерге келдим, көңүл жигиттерге келдим. Бүгүн буюрса биз утабыз кубокту. Кайтип алып кетебиз, мэр? Анткени мында жюриде, калыстарда отургандар жалаң эле менин досторум экен. О, Идрис, мен сени менен өзгөчө саламдашым керек, мен сени сыйлайм. Ке, колуңузду берсең да, колуңузду берсең. Кандай, Идрис, жакшыбы? Нормально чертип калыпмынбы? Берейин, чертип көрөсүңбү? Берсем, чертесиңби? Бирокчу беш тилде төгөт акын жигиттер, кол чап койгула, кол чап койгула. Молодец. Мен делечи сегиз тилде төгөм, сегиз тилде, бирок ичип алганда да. А, Кадыр. Ар бир оюнга негизи кызыңыз менен. Ялвараман, кайтма, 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 узуруңду айтма. Алло, алло, о, болду, жаным. Оны, жаным, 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 болду, козу оюндан кийин чалам, мейли, болду. Мэр ким? 10,5 мэри. Зоноңуз дерзкий го. Просто балдарым коюп коюптур да. Мэр, ар бир оюнга негизи кызыңыз менен келчү элеңиз го сиз? Бүгүн деле кызым менен келдим. Кызым ушул Ошто окуйт. Нуриза, кызым, кел. Мени кызым помпочкада. Мени кызым томпочкада. Мени кызым, бол, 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 бол. Кой, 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 кызым. Кандай, урбада? Ата, О. цитата деп аттыңарбы? Ооба. Менде да бир цитата бар да, айтайынбы? Э. Эрнис Айыштам экөөбүзгө да. Э. Бизди семиз дегендер, биз семиз эмеспиз, просто силер арыксыңар. Эмне болду, кызым, эмне настроениең түшүп калды? Ата, О. мына агайым менен Гүлдү кечээ бир жигитин берди эле да. Э. Мына записи жөнүп турсаңыз. Оштон жигит таап алдыңбы? Эсил, мени менен сүйлөшпөй турган болсоң, жүрөгүңдөн кечип салсаң, айымы кайтарып бере алмай, ага айымы. Гүл кыла берсин сени. Кызым, кызалат болбо. Мишка менен Гүлдү берип кой, мен сага даже жигит сатып берем. Ооба, кызалат болбо. Кызым, бүгүн сенин көңүлүң көтөрүш үчүн мен бүт нерсеге даярмын. Эмне кылып берейин? Кадыр ака ырдап берсин. Эми, Кадыр, сен мени сыйлайсың да. Мен Жалал шаарынын мэри болом, 60 катой менен ырдап жүргөсүң, бир төрт строчка бир ырдап берип койчу. Кол чап. Энеке бай, ойыгым, ыйыгым. Энеке бай, огутманым уюгум. О, молодец. Жар жар болсо, ол болчу да экен, азамат. Болду, кызым, көңүлүң көтөрүлдүбү? Э? Йомака бийлеп берсин. Эми, Йома, эми мени сыйлайсың да. А то филиалың жаба бербейин, туруп бир бийлеп берип коеюнбу? О, молодцы. Ата, мощный бийлей турбайбы? Кел эле, биз да бийлеп баштабайлыбы? Ушундай жакшы маанайда Жалал Абад шаарынын мэри жана кызы, биз баштадык. Опмай, опмай. Ал классташтар кайда? Let's go! Чоң рахмат, урматтуу меймандар. Биз Ош шаарына келдик. Элестетиңиздер, Ош шаарындагы Токтогул паркында эки сүйлөшкөн кыз жигит. Жаным, парктар жаман өнүгүп кетиптир. Эмне жейсиң? Манты жейм. Манты? Жүр, манты алып берем. Дагы эмне жейсиң? Лагман жейм. Лагман, жүр, лагман алып берем. Дагы эмне жейсиң? Крылышки жейм. Жүр, жаным. Ушул эле кыз жигит 4 сааттан кийин. Жан! Не, дагы эмне жейсиң? Мынаны жебейсиң, мынаны. Улантабыз, урматтуу достор, командабыздагы Нуриса кызыбыз паспортко сүрөткө түшкөнү фото студияга барып калыптыр, көрөбүз. Саламатсыздар. 3-4 размеринде паспортко сүрөт керек эле. Аха, бул жака турубуз. Аха. Так. Аркараак кичине жыласыз. Так. Ай, кулагыңыз батпай калды. О, эми. Ай, бир кулагыңыз баары барып кетти. Кудайга шүгүр, карантин бүттү, жакшылык тойлор башталды. Элестетиңиздер, бир жар-жар чечекебиз тойго жар-жар айтканы келсе, бывший жигити үйлөнүп аттыр. И, тамам. Ушу кызга үйлөнүп атасыңбы? Ооба. Жама кусуң атылып кетиптир го. Мен деле бирөө жутуп алыппы. Ооба, ичинде бир талант турат го. Зато мэрдин кызы да. Ошо музыка башталып калды. Жүрөм. Кошулушуп эки жаш жуп болуптур жар-жар, кубанышып эл журту кутконуптур эй жар-жар. Урматтуу достор, командабыздагы биздин Нуриса кызыбыз өзүнүн сулуу-сулуу красавица, прям үф-үф подружкалары менен дискотекага барып калыптыр. Неге балдар ушундайсыңар? Эмнеге ушинтип бөлө бересиңер? Мага окшогон хуни кыздар эмнеге карабайсыңар? Ушунча дискотекага келип отурат экенсиң. Мага окшогон хуни досуң ээрчитип албайсың. Урматтуу достор, элестетиңиздер, ушунчалык аябай бети жок наглый кыз. Мен ким өшөт? Рахмат. Рахмат. Рахмат, кубанычтабыз. Мынакей туугандар, 2020 жыл албетте баарыбыздарга оор жыл болду, чычкан жыл болду, айтып тургандай эле чычкан жыл болду. Эми 2021 уй жылы келип атат. Майлуу, сүттүү жылдардан болсун. Келе жаткан жаңы жыл ар бир үй бүлөгө жалаң гана жакшылыктарды алып келсин. Сиздер менен болгон Жалал-Абад шаарынын мэри жана кызы Смайл Клаб. Чоң рахмат. Жалал-Абад, это мой город, Жалал-Абад, любовью это город. Бишкек шаарынан келген Юсмайл командасы. Атайым келди, иштебей кетти, Бакиев келди, бийлеп кетти, Атамбаев келди, ыр жазып кетти, Жээнбеков келди, чырышке дези. Зима не будет, жазда келет, уялчак депутат уяла берет, чоңдорун сүйлөп кала берет, жолдор бузулуп жата берет. Чекара чечилбей кала берет, Кытайдан карыз ала берет, кыргыздар негизи кыйын келет, өлбөгөн жанга жазда келет. Карантин болду, элди кыйнады, каникул болуп баары кетип калды, жакында кайра шайлоо башталды, элди кайрадан эстешип калды. Жок, кереги жок, шайлоосуз эле көңүл ток, кыргыздар эзелден силерсиз эле жашап келген. Ош, ассалам алейкум, кандайсыздар? Урматтуу айымдар жана мырзалар, биз бүгүн атайын Бишкектен келдик. Биз бүгүн кубокду алып кетиш үчүн баарына даярбыз. Биз бүгүн айрыйбыз. Биз бүгүн жанабыз. Биз бүгүн утабыз. Эй, утпай калсакчы? Мына бүгүн Бишкектен Ошко атайын келдик, туурабы? Ооба. Мына оштук туугандар менен жакшылап бир саламдашып албайлыбы? Давай, давай, давай. Салам, салам деп коем. Кадырлуу бир кеп коем. Талаадан тердим тезекти. Мен көп былжырабай могу бердим кезекти. Мага берсең кезекти, мен да терейин тезекти. Биз бүгүн тезек пезек тербейбиз. Биз бүгүн атайын Бишкектен келдик. Жакшы оюн көргөзүш керек. Ооба. О, Бишкектечи бизде сөз эркиндиги бар, демократия, көрүнгөн жерде сөгүнүп сагынып жүрө беребиз биз. Ооба, бизге баары бир. Биз деле мына любой тойдо сөгүнүп жүрөбүз. Кадыр ака, сен Кандайсыңар? Ой! Бая, сен каякта жүрөсүң? Мен тиякта бирөө менен таанышып жүрөм да. Ой, катуу. Жигиттер, мен эле Оштун кыздары менен Бишкектин кыздарынын айырмасын билбедимби? Койчу, эмне деген? Бишкектин кыздарынын бетинен өпсөңчү, макияж, шакияж кузгун келет. А Оштун кыздарынын бетинен өпсөң, бети аш, самса. Эй, сен анын баарын каяктан билдиң? Көчө катара чогулуп болбодук. Уктабадың беле сен анда? Силер уктаткан жоксуңар да. Жигиттер, мен баягыда бир кызды сүйүп калдым да. Жардамыңар керек да. Кандай жардам? Смело, эмне жардам? Маяктан түшүп калгачы. Болду. Давай, давай. Атың ким, чырагым? Нуркуз, Нуркуз да. Болбойлу парочка, көздөрүң лампочка. Менин жегеним борсок, ата сен мен үчүн торпок. Менин жегеним каша, сен ичсиң наша. Таанышалы четко, сен ичсиң водка. Баяман. Эмне деп атасың, эй? Жаман перегер уруп отур жигиттер. Ой, чык бери, чык. Жигиттер, кое турула. Мени чоңуз пока башыңа чоң жуга. Чык бери, кел. Урматтуу достор, биз бүгүнкү оюнду Баяманды сөз менен баштайбыз. Оюн башталды! Улантабыз, биздин алгачкы тамаша мындай болсун. Алгачкы жолу өбүшкөн кыздын реакциясы. Элестетебиз, балыкчы өзү менен тең балык кармап алган кези. Ата, апа, жүзөңүздөр менен чоң балык кармап алдым. Пожарныйлардын өздөрүнүн зданиясы өрттөнүп калыптыр. Шеф, өрт! Өрт, шеф! Пожар! Шеф! Шеф, эмне кылабыз? Пожар болгондон эмне кылат? Пожарныйга чалат. Эй, шеф, мен эмне кылайын? Сен су. Шеф, кантау колау. Түшөс. Пожар! Алло! Алло! Бул пожарныйбы? О, пожарный. Биздин здание өрттөнүп атат, келип койгулачы. Бар жогочу, биз өзүбүз өрттөнүп. Чалдыңбы? Чалдым. Не дейт? Алар өздөрү өрттөнүп атты. Шеф, магазин жабык экен. Шеф, эмне кылабыз? Ырдайбыз. Күйдүм бир гана күйдүм.